Салам, достор! Орус тилиндеги где, куда, откуда деген сөздөрдү кантип колдонобуз? Эсиңизде болсун, эгерде кайсыл жерге демекчи болгон болсоңуз, анда куда деп айтасыз. Куда деген бул кайсыл жерге. Ал эми где дей турган болсок, кайсыл жерде, откуда кайсыл жерден. Мисалы үчүн, эгерде сиз маршруткада же автобуста баратып, кайсыл жерде кетип жатабыз демекчи болсоңуз, кайсыл жерде кетип жатабыз, ЦУМга келип калдыкпы же Ала Тоо аянтына келип калдыкпы, кайсыл жерде кетип жатабыз демекчи болсоңуз, где мы едем деп айтасыз. Где мы едем. Ал эми сиз бара турган акыркы аялдамаңызды сурамакчы болсоңуз, кайсыл жерге баратабыз биз демекчи болсоңуз, анда мы куда едем деп айтасыз. Мы куда едем. Ал эми сиз биз кайсыл жактан келе жатабыз демекчи болсоңуз, кайсыл жактан келе жатабыз демекчи болсоңуз, башталган аялдама каяктан жолго чыктык демекчи болсоңуз, анда откуда мы едем деп айтабыз. Урматтуу достор, сөзсүз комментарийге белгилеп калтыра кетиңиздер, туура же туура эмес экенин мен сөзсүз текшерем. Кайсыл жака деп кантип айтабыз? Биз кайсыл жака баратабыз деп кантип айтабыз? Ал эми биз кайсыл жакта кетип жатабыз деп кантип айтабыз? Ал эми биз кайсыл жактан келе жатабыз деп кантип айтабыз? Сөзсүз комментарийге белгилеп калтырыңыз, мен туура же туура эмес экенин текшерем.